Мынакей, достор, жана сиздер жеп аткан алькони бүт бар ушул жерде. Майларыңарчы. Не Сахардын журналисти бизге көрсөттү альконини кандай кир кылып жасайт экенин. Баардыгыбыз көрдүк видеодо кандай кир, сасык, таза эмес жерде альконин жасап жүргөн, ошону жеп жүргөнбүз биз. Бүгүнтөн баштап альконини жебейбиз деген добушту коюп жатам, туугандар, анткени бул сволочтар бизди травить этип жүргөн турбайбы, акмактар. Эгер макул болсоңор, анда бирөөңөр бизге тамак жасаш керек. Ким тамак жасай алат, туугандар? Кол көтөргүлө, коркпой. Силер дупарастар ойлоп атасыңарбы тамак жасаган оңой деп, а? Тамак жасаган эң кыйын, сложный вообще, билесиңби, я? Мен вообще тамак жасаган эмесмин в жизни. Мени мамам багып жүргөн дайыма. Мен курсам дайыма ток болчу. Азыр болсо курсам ачты. Мен андан көрө бир альконини ач туруп жей берем, пофиг. Мага баары бир, понимаете? Башыңарды оорутпай. Мен менен кошо жегиле. 5 минутта эле даяр болот. Отвечаю, я сам сделаю баарыңарга. Скен көчөңдү кызчы, азгыртпай, акмак. Багыла бул акмакты, бул провокатор, туугандар. Анда сен жасап бересиң бизге тамак, чоң кыз, а? Мен кеттим, суу коюп коеюн, кайнай берсин. Ким жейт мен менен кошо? Айткыла, болуп батыраак, тырышпай. Энеңди урайын, мына кызга окшогон сары кыз жасап берсин бизге тамак. Болуп батыраак, жасап бер, энеңди урайын. Кандайча сары кыз? Суу коюп кой, брат, мен жейм. Энеңди урайын, бул эркек турбайбы? Туй, энеңди урайын, малдар десе. Тур, бар, роллтон алып келчи, хотя бы ошону жейли. Алькони кереги жок нахрен. Кое тургула. Мен жасап беремин тамак. Роллтон жок экен магазинде, жей берчи, өлбөйсүң. Кандайча жок роллтон, а? Мен жасай аламын дейм, не нужно алькони жегени. Жебегиле аны. О, Кудайга шүкүр. Эгерде ким алькони жесе, бүгүнтөн баштап Аллах болот, уктуңарбы? Энеңди урайын, бул бала эмне? Жогорку кеңеште иштейби? Шайлышчы го бул өзүнчө эле. Мен жасап берем тамак, бирок картошканы арчыш керек бирөө. Эй, братишка, кой андайыңды. Эгер мен курсамды бодур тойгузсаң, мен сени кечинде сокулукка алып барам, макулбу? Жаман жасап койсоң, Кулеева. Коркпой эле кой, мен картошкаңды арчып берем, дос. Главное, бир жолу көрсөтүп кой кантип арчийт. Мен анда камыр жасап берейин мантыга. Айттым го, сен все-таки бодрый катын экенсиң. Үйлөнөсүңбү мага, я? Жаны го, я. Эгерде мен вдруг өлүп калсам, сен тамагыңан ким жооп берет? Я. Энең, мен андан көрө алькони жеп туруп өлөмүн. Өлсөң өлөр, биз сени бат эле көмүп коебуз, лохту. Атаңдын башы сен жоголчу, мага тийишпечи, мен жүрөм өзүмчө, мени кыйнабачы сен. Саламатсыңарбы, достор, эгерде озвучка жаап калса, чоң сураныч, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Баарыңарга чоң рахмат. Анда эмесе көрүшкөнгө чейин. Мен жүрөм өзүм.